Бүгүнкү биздин темабыз бул конституциядагы жаңы өзгөрүүлөр жөнүндө сөз кылабыз. Биринчи суроомду эле Мирайым сизге берсем, негизи эле адвокат катары, коргоочу катары жаңы кабыл алынган мыйзамдарга токтолсок, канча мыйзам кабыл алынды, өзгөрүүлөр кирди, канча мыйзамга, анан мындай масштабтуусу баягы эл талкуулап каршы болуп аткандары кайсылар? Эми бул башкы мыйзам ушуга чейин 10 жолу өзгөрүү кирген. Бул эми 11-чи өзгөрүү кирип атат. Көп деле баягы баштапкы өзгөрүүлөр болгон жок. Эң мен бир сыйлаган өзгөрүү юрист катары бул башчыбыз президент гарант конституция болгон. Мындайча айтканда гарант болгону жакты да мага. Эмне үчүн дегенде мурунку конституцияда президент гарант катары болгон эмес да, гарант эмес болчу. Ошондо түшүнүксүз абалда болчубуз. Эмне үчүн баягы эч кимдин жоопкерчилиги жок болчу. Анан эми кээ бир жерлери баягы биякта мэр отургандан кийин, шаардык кеңештин депутаты отургандан кийин айтып кетер элем, жанагы жергиликтүү бийлик бутактарынын тиешелүү өзгөрүүлөр чынында айтсам мага өтө бир кооптуу абал жаратып турат. Аны убакыт көрсөтөр, убагы келгенде. Себеп дегенде баягы бизде айыл өкмөттөрдү, айылдарда, шаарларда болсо мэрлерди, шаар башчыларын баягы шайлоо жолу менен өзүбүз тандап алчубуз. Биздин өкүлдөрүбүз, депутаттарыбыз, Туратта болгон депутаттарыбыз шайлап алчу эле. Эми жаңы конституция баягы парламенттик шайлоодон кийин, күчүнө киргенден кийин, депутаттар жагынан бекитилгенден кийин бул өзгөрүүлөр эми баягы жергиликтүү башчыларга, жергиликтүү кеңештерге көп өзгөрүүлөрдү алып келет го. Аны деле убагы көрсөтөт кандай бир эмеге келерибиздичи, баягы орусча айтканда итогу кандай болорун, жыйынтыгы кандай болорун убакыт көрсөтөт. Анан айтып кетерим, бир чети бул жерде мындай болуп атат, баягы мен айылдык кеңештер жөнүндө айта кетейин. Айылдык кеңештер баягы айыл өкмөтүн шайлап алышып, мен баягы адвокат катары соттук иштерге катышып калганыма байланыштуу ушул боюнча чатактар көп болгону байланыштуу. Кээде ошол айыл өкмөттөр баягы аша чаап баратканда депутаттардан башка эч ким аларды кайтарып ала албайт экен. Акимдер дагы, вышестоящий өтө жогорку бийликтегилерди ала албаган бир чети жаман экен. Ошого таянып алып, мэрлер болобу, айыл өкмөттөр болобу, кээде аша чаап кеткендер болот. Мыйзамсыз иштер да болуп калат. Ошон үчүн ошол же бир чети ойлоп келсек, конституциядагы өзгөрүү балким баягы назначаемый болгондо, баягы өзүнө назначение кылып алып келгенде, балким ошондой жолдордон сактаарбы. Бирок антелик десек, анда дагы эл каалабаган башчылар келип калышы мүмкүн да. Мен баягы айта кетсем, Каракол шаарында биринчи жолу мен жеке оюм. Бизге баягы жакшынакай бир мэр келди. Жаш десе жаш, энергиясы күчкө толгон. Анан эми баягы мүчүлүштүктөр боло берет. Аны биз жардам беришибиз керек. Мыйзам ченемдүү иштеп атат. Ишинин аракетин биз көрүп атабыз. Анан эми кийин ошол мэрлер назначаемый болуп калса кандай болуп калат? Ошол да мени ойлондуруп атат, юрист катарычы. Анан сиздерге элдин укугу бул жерде бузулуп калып атпайбы? Эл каалабаган киши келип калышы мүмкүн. Адвокат катары сиздерге баягы элдер баягы түшүнбөгөнмү? Жаңы кабыл алынган конституциядагы мыйзамдар боюнча силерге суроолор барбы? Келеби суроолор менен? Муну түшүнбөй атам, кандай өзгөрүүлөр кирди деп. Чынын айтсам, бирин-экин эле адам кайрылды, жаран кайрылды. Себеби деген, ал баягы соттук иштер болуп аткандан кийин адам укугуна карата суроолор болду. Себеби бул конституцияда адам укуктары боюнча дагы бир түшүнүксүз пункттар пайда болуптур. Мурда конституцияда ошо адам укуктары боюнча аябай жакшы жазылган, түшүнүктүү болчу. Азыр чынын айтсам бир башаламан эле беренелер пайда болуптур да. Ошол боюнча келди. Чынын айтсак, азыр
жаңы мыйзам боюнча жашоо толук кандуу баштады элек. Ошон үчүн эл муну түшүнүп өзүнүн баягы жон тери менен сезе элек. Жон тери менен сезе элек. Ошон үчүн мен азыр суроолор көп деп айта албайм. Эми Замира айым сиздерге суроо берсек, өкмөт уюму менен көп иштешип келесиздер, жергиликтүү тургундар менен көп иштешип келесиздер. Негизи булар кандай кабыл алышты? Түшүнүп атышабы реформа деген эмне экенин, кайсы мыйзамдарга өзгөртүү киргизилип атканын? Мисалы үчүн бул конституциябыз биздики өтө эле шашылыш түрдө кабыл алынды. Баягы переворот десемби же кандай, баягы 5 октябрда болду эле. Садыр Жапаровду алып чыгып эметкен баягы переворот канчасында болду эле. Ошол моменттен баштап бир аз өтпөй эле шайлоо болду. Бат эле сбухты баракты алып туруп эле конституцияны өзгөртүп баштадык. Ошол жерден бир кандай адамдар ошол эме составда конституциондук баягы өзгөртүүлөрдү киргизип аткан жерде өтө чоң талкуулар болуп атат деди. Биз телевизордон эле көрүп аттык. Аны соцсеттерде элдер дагы түшүнбөгөн жерлерин сурап, бул жери кандай болот, тиги жери кандай болот деп көптөр сурап атты. Но болбой эле ошол мыйзам өтүп кетти да шайлоо менен. Жеринде баягы карапайым калкан бизде баягы мыйзам өтпөй калат деген бир конституцияны референдум болгондо референдум өтпөй калат деген бизде түшүнүк жок болуш керек деп ойлойм да. Анткени любой шайлоодо референдум болгондо эле референдум менен өтүп кетет да. Анан кийин баягы элдер деген толук кандуу катышкан жок, ал шайлоого деле баягы 100% элдер шайлоого келген жок. Саны аз болсо деле мынча процент менен өттү болуп шайлоо өттү. Но бирок ошол жерден конституциянын азыркы элдерде баягы түшүнүк деле жок, элдердечи көп деле баягы ар бири бирден конституциянын статьялары өтө көп да, өтө мындай түшүнгөн киши түшүнөт, түшүнбөсө аябай окуп деле мындай бир окуп түшүнбөйсүң конституциянычы. Анын үчүн көп окуп баягы аны баягы ар бир статьясыны изилдеп баягы отуруш керек да, баягы эл менен талкуулап дегендей. Анан көп моменттеринде баягы адам укуктарына мыйзамга туура келбеген мындай логически туура эмес жерлери да бар деп ойлойм да. Өтө толук баягы толук кандуу мындай бир жакшы жазылган конституция деп ойлобойм мен. Мисалы үчүн кээ бир жерлерин баягы талкууга салынып, баягы элдин үмүтүн, оюн деле укпай туруп эле кабыл алып салышты деген оюм бар да. Рахмат. Эрмат мырза, айтсаңыздар, мына шаар мэрі катары ушул баягы эл менен иштештиңерби? Ушул жаңы реформаларды талкуулап, кайсы мыйзамдар өзгөрүлүп аткан жөнүндө элдерге түшүндүрүү иштерин жүргүздүңөрбү? Албетте, түшүндүрүү иштери да жүргүзүлдү. Биз бул бир айым айтып кеткендей, бул жерде аябай чоң орбуталдуу өзгөрүүлөр жок. Бул эң чоң өзгөрүүлөрдүн бири бул биз парламентский форма правлениядан президентский форма правленияга өттүк. Бул президент гарант конституции болду. То есть вертикаль власти коюлуш керек деген маселе коюлду да. Жанагы бизде жергиликтүү бийликтин жергиликтүү мыйзам бул азыркы күнгө чейин кабыл алына элек. Ал мыйзам биз азыркы закон о местном самоуправлении дейт орусча айтканда. Ошол мыйзам биз мурдагы мыйзам менен азыр иштеп келе жатабыз. Жаңы мыйзам долбоор сунушталды, жогорку кеңеште каралып жатат. Биринчи чтениядан өттү, бирок ал жерде дагы сунуштар болуп өзгөрүүлөр кирет деген маселелер көтөрүлүп жатат, бирок азыркы күндө ал эч кандай күчүнө кире элек. Өзгөрүүлөр кирген основной закон боюнча сөз кыла турган болсом, бул мага жеке эле мэр катары эмес, жаран катары дагы бул конституциянын өзгөрүүлөрүнүн плюстары мен көрдүм. Жогорку кеңештин азайышы, бул бир 120дан 90га түшүшү. Экинчиси бул мажоритарный системада кирип атканы. Бул сөзсүз түрдө бир ар бир райондон бирден болбосо да, может быть, ошол бир 35-36 мандат азыр мажоритарный система менен келет деген сөз болуп атат. Жогорку кеңешке мына ошол 36 райондон
мүмкүн бир кандай десем бир күчтүү бир кандидаттар чыгат. Жергиликтүү илими бар, билими бар, эл калк сыйлай турчу жаштар чыгат. Ошолор чыгып, мыйзамдарды талкуулап, кийинки мыйзамдар туура кабыл алынышын ошолор кепил болуш керек, кепилдик. Буга чейинки система бизде шайлоо системасы өлгөн да. Шайлоо системасы өзү ооба биометрический данный менен шайлайбыз. Система өзү таза. Бирок шайлоого барган жолу өзү начарлап калган да. То есть партияга кириш керек, эмне деген акчаны бериш керек. Ал партияда сөзсүз түрдө бая эң алдында олигархтар турат. Простой жөн адамдын эч кандай шансы жок болчу. Азыр партийный список менен кетип баратканда дагы ошонун арасынан 120-чы болсо дагы 120-чыга өзүнүн добушун берип койсо болот адамчы. Сөзсүз түрдө биринчи списокто биринчи турган адам өтөт деген бул жерде сөз жок. Партийный система менен кетип баратканда дагы ал деле өзүнчө новшество болуп, ал жерде дагы немеге депутаттыкка аттанып аткан жаран 5-чи, 10-чу, 20-чу азыр айырмасы жок калды. Себеби дегенде шайлоочу добушун берип атканда именно ошол жаранга келип берип койсо болот, мүмкүнчүлүк түзүлдү. Бул дагы мен ойлойм, бул дагы бир чоң бир плюс депчи биздин мамлекеттин өнүгүшүнө. Анан мисалга алып келе турган болсок, мурун эми бул секрет эмес, баарыбыз эле көрүп билип турдук. Мисалы үчүн күчтүү партиялардан бир кандидатты чыгарыш үчүн первый десяткага кириш үчүн $500,000 миллионго чейин берип атышты. Мүмкүнчүлүгү жок адамдар артта калып кетип атты. Айырмасы жок. Алар чыгат, аракетин кылат, көчөгө чыгат, өзүнүн сөзүн айтат, бирок изменение жок болчу. И бир киши жооп берүү деген маселеси да жок болчу да. То есть жогорку кеңеш президент жооп берет дейт, президент жогорку кеңеш жооп берет дейт. Ошол себептен эч ким жоопкерчилик албай эле мындай кандай десем бир коматозный состояниеде мамлекет өткөн деп эсептейм да. Азыркы күндө бир жолго түшүп атат. Жок дегенде эртең сурай турчу киши бар. Бир киши мойнуна алып жоопкерчиликти бир адам мойнуна алып мен жооп берем, мен гарантмын, вертикалды өзүм коем деп. И жанакы Мирайым айтып кетпеди, мэрлердин дагы назначениясы боюнча да буга чейинки закон о местном самоуправлении боюнча эл өкмөт шайланып алса, ошол депутаттар өзүнүн соратниктери болсо, ал мисалы үчүн акимге да губернаторго да баш ийбей койсо, аны эч ким жумуштан ала алчу эмес. Только депутаттар алат. Ал каалаганын кылып жүрө берчү. Мамлекеттик саясатты жүргүзчү эмес да. Мамлекеттик, мисалы үчүн мамлекеттин өнүгүү саясаты бар да. Ошол өнүгүү саясатты кааласа эл өкмөт багыт албай койчу. Азыркы күндө баары бир багыт менен иштейт. Бул да болсо туура деп эсептейм да. Анткени мамлекет бул организм, организмде ар бир механизм иштеш керек. Сөзүңүзгө аралжы ушул мэриянын ишмердүүлүгүндө, негизи эле мэрдин ишмердүүлүгүндө кандайдыр бир мыйзамдар өзгөрүлдүбү? Мурун кандай эле азыр кандай болот? Азыркы күндө мэриянын ишмердүүлүгүндө эч кандай өзгөрүүлөр кире элек. Мен буга чейин да айтып кеттим. Закон о местном самоуправлении сунуш долбоору сунушталды. Биринчи окууда каралды. Бирок бул 3 окуудан өтүп, анан президент кол койгондон кийин анын күчүнө кирет. Азыр эч кандай эчтеке өзгөрө элек. Мурат мырза, кийинки суроом сиздерге мына 2 сазовтан бери ишмердүүлүк жүргүзүп келе жатасыздар. Сиздерде кандай өзгөрүүлөр болуп атат жаңы мыйзам боюнча? Аны ушул убакыт аралыгында кандай иштер жасадыңар? Кандай иштер жасалып атат? Мына эмдиги жылы Каракол шаары маданияттын шаарчасы болгон атат, буюрса КМШ өкүлүнүн ичиненчи. Ошого карата эмнелер жасаган атасыздар? Саламатсыздарбы да бир жолу. Жогоруда Эрман Жумаевич айтып кетти. Ушул азыркы биздин башкаруу системасы боюнча өзүн өзү башкаруу биздеги ушул жергиликтүү өзүн өзү башкаруу системасында бизге азыр эч кандай өзгөрүү боло элек. Биз мурун кандай иштеп атсак, азыр деле ошол мыйзамдар менен иштеп атабыз. Эми мурунку 27-чи чакырылыш менен 28-чи чакырылыштын эми өзгөрүүлөрү бул иш алып барган менен дагы толуктанып билинсе керек. Биз деле мурунку чакырылышта көптөгөн мурун 25-26-чы чакырылыштын депутаттары да болгон. Эми ал учурда
ар кандай талкуулар болуп, ар кандай саясий кызыкчылыктар болгон учурлар болгон, талаш тартыштар болгон. Негизи ушул саясий кызыкчылыктар көбүрөөк болгон учурларда саясий кызыкчылыктар менен ушул шаардын иштери көп алып барылбай, кээде тоскоолдуктар жараткан учурлар болот. Анан бүгүнкү күндө эми мына 28-чи чакырылышка ар түрдүү ар тармактын ар бир муундун өкүлдөрү келишти. Эми ал буюрса шаарыбызга кызмат кылабыз деген жаштар келишти. Анан эми бул ар түрдүү коомчулукта да сөздөр бар болуп атат. Кээ бирөөлөр мисалы үчүн тажрыйбасы жок дегенчи, эми бул жерден эми тажрыйбаны акырындык менен баары эле окуп билип келип отуруп калышпайт бул жергиликтүү кеңешке. Бул жерден дагы бир жолу бир баса белгилеп кетели. Жергиликтүү биздин кеңеште 31 депутат бар. 31 депутатта бир төрага. Төрага гана ошол эмгек маянасын алып иштейт. Калган 30 депутат маяна албай, ушул эл өкүлү болгондон кийин эл үчүн өзлөрүнүн убактысын, ошол өзлөрүнүн эмгегин ушул элге кызмат кылганга иштеп өтөшөт. Анан эми Кудай буйрса ушул 28-чи чакырылышта баарыбыз мына жапа тырмак ушул депутаттар биргелешип, сүйлөшүп, өзүбүздүн кеңештерибизди айтып, буга чейинки 27-чи чакырылышта кетирген кемчиликтерибизди кайра кайталабастан ушул бир ынтымакка келип, шаарыбыздын кызыкчылыгын чогуу биргеликте колдоп, бир жеке бир партиянын кызыкчылыгы эмес, ушул биздин шаарыбыздын кызыкчылыгына көбүрөөк көңүл буруп, ошол иштер боюнча азыр иштер алып барылып атат. Буюрса ынтымакка алып келип, жакшы иштерди алып баралы деген алдыда пландар бар. Буга чейин да мына майдын 19-20-ларында келип бекигенбиз, жергиликтүү кеңештин депутаттары. Ошондон бери бир топтогон иштер жасалып келатат. Эми көп иштерди мисалы биз ушу атайын чагылдырып көрүнбөгөн себептен кээ бир коомчулукта ар түрдүү талкуулар болот экен. Анан эми буюрса бул боюнча эми биз да бул боюнча негизи элде ар кандай ушундай суроолор көп болот. Биз ошонун баарын алдын алып атабыз. Бул эми ар бир эле ай сайын же ар бир күндү биз чагылдыра бербей, ар бир жарым жылдыкта бир атайын ушул коомчулукка отчет катары биз беребиз. Кудай буйрса биз чагылдырабыз. Мына буга чейин да жай болуп калды. Жайында ар өз көргөндөй пандемия учуру болду. Ошол учурларга да активдүү катышкан учурлар болду. Анан өзүнүн буйрса көптөн бери максатыбызга жетип ушул 30 жылдык эгемендүүлүгүбүздү жакшынакай деңгээлде өткөрүп алдык. Эми Кудайыбыз буйрса мына жакын аралыктарда ушул буга чейинки мамлекет биздин өзүбүздүн жергиликтүү ишкананын жетекчилерин ушул менен бир 9 айдык отчет катары жыйынтыгында буйрса алабыз. Аны менен биргеликте биз ушул отчет алгандан кийин ноябрь айларынан баштап буйрса ушул ар бир комиссияларды, туруктуу комиссиялар бар бизде. Ошол туруктуу комиссиялар ар бирөө ошол иш алып барган боюнча өзлөрүнүн кыскача отчетторун ушул телеберүүлөргө биз атайын чыгарганга пландап жатабыз. Буйрса ноябрь айларынан баштайбыз. Эми бул жерде мындай да, негизи эле бул кеңештин ишмердүүлүгү биз ушул негизи бирөө аткаруучу бийлик, бирөөсү буйрук берүүчү бийлик болуп атпайбы? Ошол себептен бул бизде көптөгөн токтомдорду кабыл алып атабыз. Эми бунун баарын биз мыйзам жолунда эртеңки күнү туура эмес эл астында өзүбүз да мына ушул ишти алып барып аткандан кийин ушул аманатыбызды, ушул жоопкерчилигибизди сезе билип мындай туура эмес иштерге барбаганга толугу менен аракет кылабыз. Эми ар кандай нерселер болот экен, көбүнчө ушул элибизден ар түрдүү кайрылуулар менен акыркы мына 30 жыл биздин мурунку ушул демократия менен келип атпадыкпы? Демократиянын жемиштерин жеп аткан учурубуз азыркы учурда. Мен ошондой эле эсептейм. Бул демократия деп биз демократияны кичине бир аз туура эмес багытка да колдонуп алган учурлар болду. Эми демократия деп мына Германия мамлекеттери деле демократический мамлекеттер, бирок биздикиндей болуп өтө мындай кээ бир учурларда аша чапкан учурлар кездешпейт. Бизде кичине бир аз башаламандык учурлар болуп калды. Мына 30 жылдан бери ар түрдүү башкаруу системасында иштедик.
президенттик башкаруу болду, андан кийин парламенттик президенттик башкаруу болду. Эми кайра ошол президенттик башкарууга өтүп атабыз. Эми президенттик башкарууга өткөн себебибиздин жакшы жактарын да мындай айтып кетели. Бул президенттик башкаруу ошол бир үйдө бир жетекчи, бир башкаруучу болуш керек. Анан ошол бир мамлекетти ошол карап, эртеңки күнү ошол жоопкерчилигин сезе билип, жоопкерчилигин эртеңки күнү бир адам жооп бериш керек да. А бизде мисалы үчүн парламенттик башкарууда кемчиликтери кандай болду? Парламенттик башкаруунун кемчиликтери парламент башкарды, жанагы Крыловдун баснясында эле лебедь щука и рак болуп ар кимиси ар кайсыга тартып турду да. Бул партийный системанын да мындай биз жакшы жагын колдонгон жокпуз, жаман жагын колдондук. Мисалы, утуп келген партиянын 50%дан эгер жогорусу уткандар болсо, өзүлөрү өкмөт шайлап, өзүлөрү ошол өкмөттү түзгөн учурлар көп болду. Анан ошондо берки партиялар ошол иштеп аткан ишмердүүлүгүнө карабай, өзүлөрүнүн кээ бир кызыкчылыктарынын учурунда мындай аларды бат-баттан алмаштыруу, премьер-министрлерди өкмөттү бат-баттан алмаштыруу учурлары көп болду. Бат алмаштыруудан бизде мындай өнүгүү жолуна түшкөн жокпуз. Артка кеткенден башка алдыга кеткен жок. Азыркы учурда да бир байкаган нерсебиз бар, ошол башкаруу негизи ар бир ошол жетекчиликтер мурунку баштап келаткан жетекчинин жумушун улап кетпей, кээ бир учурларда ошол токтолуп калып, кайра ар бирөө өзү баштап, ар бир жетекчи кайрадан баштай берип, мурункулардын эмгектери да калган, ошого сарпталган акчалар ошол жерде бүтпөй кала берген учурлар көп болгон да. Бул эми бул Кыргызстан боюнча бардык жерде болгон. Партиялардын мындай шайлоо системасы бизде эми акыркы учурда бизде мына биометрикалык болуп, өзүнүн шайлоо системасы бизде мындай таза, башка мамлекеттерге салыштырмалуу. Бизде чындыгында электрондук болуп, бизде таза да. А бирок сырттагы оюндар бизде ошол кичине туура эмесирээк болуп, ар түрдүү жанагындай эле акча сатып алуу, акча менен сатып алуу, же ошол өзүнүн бийликин колдонуп, ошондой учурлар көп кездешкен. Кээде башал десе бирок алган учурлар көп болгон да. Анан ошол нерселердин айынан элибиз да кээде мындай айтсак, элге да мындай эл айтат го, сын пикирди бийлик органдарына, бийлик жетекчиликтердин баарына мындай критика, сын пикирлерди айтышат, бирок мен да ошол элге бир сын пикир айта кетет элем да. Элибиз ошол туура адамдарды ошол эң биринчи бирөөнү шайлардан мурун биринчи ошол тандоону үйрөнөбүз да. Тандоону өзү үйрөнө элекпиз. Биз ошол башка бирөөлөр өйдө жактан келип, ылдый жакка сунуштаса эле ошолордун эле кимиси көп акча берсе, ошону шайлап кетип атабыз. А биз тескерисинче ылдый жактан өйдө эл өкүлү болгондон кийин элдин арасынан чыгарып туруп өйдө алып барышыбыз керек да. Эл ошол адамды тандап туруп, бийликке апарып көрсөтүп, могу адамды тандап алат элек деп көрсөтсө, бул эң туура болду. Анан бизде ошол өкүнүчтүүсү ошол өйдө жактан ылдый келип атат. Азыркы учурда деле мына алдыда 28 ноябрга шайлоо коюлуп бекитилип атат. Бунда деле мына азыр жалаң эл менен эсептешкен эч ким жок. Азыр өйдө жакта жалаң талкуулардын баары өйдө жакта болуп атат. Эмне себептен өйдө жактан чечишип алып келип туруп, анан элге сунушталат да. Эл менен эсептешкен жок. А эл анан кимди сунуштаса ошону шайлап берип атабыз. А бизде тескерисинче эл сунуштап туруп өйдө жакка кабыл алса, ошону колдоп кеткен учур болсо, негизи жакшы болмок да. Бул жеке оюм да. Референдумдагы демек ошондой өткөн деген ойдосуздарбы? Эми аяктан өздөрү чечип келишти, анан элге баягы ушуну кабыл алгыла деп берип койгон. Референдумда бул баш мыйзамды өзгөртүү боюнча эми бул жерде эң эле бизге өзгөрүү киргени ошол биздин өзүнүн баш мыйзам башкаруу системасын өзгөртүүгө киргизди. Референдумда бул мурунку президенттик парламенттик башкаруудан аны артта калтырып, президенттик башкарууга өтөлүү деген боюнча жанагы жогоруда айтылгандай вертикалдык башкарууга өткөнгө негизи чындыгында бизде да ошол бир учур кездешкен. Мамлекеттин бийлик бутактары өйдө жактан өкмөт башчылары бизди шаардык кеңештерди контролго ала албай калган учурлар болгон да. Шаар эми бардык эле жергиликтүү кеңештин депутаттарын контролго ала албай калган учурлар болгон. Бирок ал ар бир нерсенин эки тарабы болот экен. Жакшы да жагы бар, жаман да жагы бар. Жакшы жагы эмне себептен контроль кыла албайт? Ошол жергиликтүү кеңештин депутаттары ал элдин таламын ошол жерден талашып өзлөрүнүн аракеттерин көрсөтөт. А бийликке жаман жагы, бийлик аларды башкара албай калат да. Башкарайын десе рычагы жок, тартайын десе тартылбайт. Алар өз алдынча кетип баратат. Бирок мамлекеттик баягы системаны, мамлекеттик кетип бараткан иштерди алар баш ийбей, ар түрдүү аларга тоскоолдуктар жаралган себептен анан
ушундай нерселер болду болуш керек. Биз ошо парламенттик башкаруунун жакшы жактары да бар. Бирок биз ошол жакшы жактарын көбүрөөк пайдалана албай, ошол жаман жактарын кичине пайдаланган учурлар көбүрөөк болду да. Чоң рахмат. Эми Мирайым сизге суроо. Негизи эле мына шайлоодо болгон аткан шайлоодо пропорционалдык жана мажоритардык деп бөлүп атабыз эки будакач. Ошону да карапайым калкка түшүндүрүп өтсөңүздөр. Бул кандай жол менен шайланган атат? Мен убагында ушул ой мага көп жолу келген, себеби могу парламенттик шайлоо партийный система болуп аткандан кийин Өмүрбек Черкевичевич Текебаевдин конституциясы менен жашап келатпайбызбы? Убагында ал кишинин өзүнө деле ушундай суроо бергем. Ушу конституциянын атасы деп эле жүрөсүз өзүңүздү. Эми биз баарыбыз ошондой билебиз. Кыргызстанды качанга чейин эле эксперименталдык талаа кыласыз депчи, сиздин мыйзамдар менен жашап. Мен ошон үчүн могу партиялык системада өзүм дагы ошо партия менен жогорку кеңешке аттанып көрүп, аябай көп терс жактарын көрүп калдым. Ошон үчүн мажоритардык система болсо деп ойлоп жүрчүмүн. Эмне үчүн дегенде биякта жок дегенде бир аз процент болсо дагы өзүнүн күчүнө ишенип, кадимки эле Кыргызстандын жараны коюп көрсө болот. Бул жерде отурганыбыздын баары болот, сиз деле болот, ошо коюп, кандидатурасын коюп, элден баягы өзүнүн күчүн сынап көрсө болот. Эл канчалык ал кишиге ишеничин арттырат, канчалык ошол элдин баягы көйгөйүн жеткире алат. Ушундай бир мүмкүнчүлүк түзүлүп атканына мен бир чети кубанычтамын. Анан эми баягы партиялык система баягы өзүн көрсөтүп эле келди ушул жылдар боюнча. Турат мырза айткандай, көбүнчө терс жактарын биз көп көрүп аттык. Ошон үчүн элге түшүндүрмө берип кетер элем. Бул жерде Кыргызстандын жараны болгондон кийин, 20дан жашы ашкандан кийин өзүнүн күчүн сынап, өзүнүн билимине таянып, жаңы мыйзам боюнча 25 жаш. 25 жаштан өйдө өзүнүн күчүн сынап, элди бир жакшы жашоого алып келе алам деген ишеничи болсо, койсун, кое алат. Партиялык система менен мен азыр аягына чейин чыга алайын. Партиялык система менен да жакшы болуп атат. Баягы коюлган нумерация деп коет, эми баягы орусча көрүп калыптырбыз биз. Ошо нумерациядан жылбайт. Мындан ары кандидаттарчы. Ошол жери жакшы болуп атат. Бирок бир терс жагы болуп атат. Муну мен айта кетишим керек. Бул квота. Аял затына кыскарган квотага мен түп тамыры менен каршымын. Эмне үчүн дегенде, бизде көбүнчө бул секрет деле эмес. Жигиттер жаман көрбөгүлө мырзалар, бирок 65% кыймылдаткыч Кыргызстанда бул аял күчү. Анан качан бийликке келгенде эле эркектер басымдуулук кылып кетет, рычаг болуп кыймылдатып аткан аялдар сыртта калып калабыз. Ошон үчүн элге түшүндүрмө берип кетет элем. Баягы единый мандат болуп чыгып атса, аялдар көбүрөөк чыксын. Кандидатураларын коюп, ошол түшүндүрмөнү элге түшүндүрүп айтып кетет элем да. Жалаң эле жигиттерсиз жашай албайбыз, бирок жигиттер эле эмес, айымдарга деле ишенич арттырса, көп жерде ошол көйгөйлүү маселени аялдар көтөрүп чыгып атат. Ошону эске алып, элибиз да бир кичине ойлонуп, туура чечим кабыл алат го деген ишенимде. Сиз ойлойсуз, айда болсо эле кара жумуш менен иштесек эле баягы элдер түшүнбөйт деп. Акыркы 10 жылда биздин калк абдан саясатташты. Акыркы 3 жылда улам баягы которулушуп, бийлик алмашып атканына байланыштуу. Аябай кызыктар азыр эл саясат эмне экен? Пропорционалдык система, мажоритардык система. Мен юрист болуп туруп, мен аны окуп талдагыча эле мага айылдык эле бир апа башында түшүндүрүп берген. Анан ошон үчүн айылдыктар карапайым калк түшүнбөйт деп айтуудан алыс болуңуз. Айылдыктар билет. Мына азыр эле мен кандидатурамды коем мажоритардык система менен деп канча жаштар жүгүрүп жүрөт. Мен ага көбөм. Жогоруда айтпадыкпы, экөөнүн тең
терс да оң да жагы бар экен, плюсу минусу деп коет го. Эми ал азыркы учурда бир мандаттуу, анан ошо парламенттик партийный система менен баратышпайбы? Бул партийный системанын жакшы да жаман жагы да болгон. Жакшы жактары тескерисинче ошол көп партиянын тизмесиндеги адамдарда акчасы жок болуп калган адамдарды, акчасы бар адамдарды сүйрөй кеткен учурлар болгон бул жерлердечи. Эми бул жерде кадыры сиңген, эмгеги сиңген адамдарды ошол списоктун, ошол жанагы катарда турган списокко бул эч кандай алардан акча каражатын талап кылбай эле ошол кошуп кеткен учурлар болгон. Ошол ар бир ошол жериндеги бир аброю жогорку элине эмгеги сиңген адамдарды кошуп кеткен учурлар болгон. Азыркы учурда мына бир мандаттуу деп атабыз. Бир мандаттууга мындай ойлосоң ушул акчасы көп адамдар келип калабы деген коркунуч бул жерде аябай кооптуу. Эмне себептен дегенде, эртеңки күнү ар бир адам иштеп бергенде шайлоо системасында жана иштеген адамдардын баары эмгек акысы жок иштешпейт да. Анан эртеңки күнү ошол жерге эмгеги сиңген карапайым адам деле эртеңки күнү шайлоо учуруна келгенде эл баары деле эртеңки күнү акчасы барларды тагдап кеткен учурлар биз ушул күнгө чейин көрүп келатабыз. Бул деле дагы эле ары кете берет. Анан ошол себептен бул жерден тескерисинче ошол жанагы акчалуулардын депутаттыкка келгенге бул шарт түзүлөт да. Бул жерде эми акчалуулардын эмеси болот, шайлоолор болот да бул жерде. Эми айтып атпайбызбы, азыр бул жерде мурун деген азыр кыскарды 90го 54 саясий партиялардын атынан 36сы ушул эл өкүлү болуп бир мандаттуу болуп. Анан эми бул жерден азыр мурун деген ошол бир шаардын ичинен бир өзү кандидат тандап алган учурлар болгон. Азыркы учурда бир 3 райондон тандалып атат. 3 район бир округ болуп атат. Мурун ТИК болсо азыр ОИК болуп атат, окружной болчу. Анан ошондой окружной болгондо бул жерден азыр бир кооптуу жерин мен жеке оюм байкаганым бул бизде баягы эле негизи бөлүнүү деген нерсе биз деген ойлойт экенбиз, биздин ушул эле мамлекетте бөлүнүү депчи. Негизи эле адам баласында бул мен жеке оюм, адам баласында бөлүнүү деген нерсе кичинекейибизден калыптанып келет экен. Мектепке барганда А класс, Б класс болуп бөлүнөсүң, айылда жүргөндө астыңкы айыл, үстүңкү айыл болуп бөлүнөсүң, андан чыксаң райондон район болуп бөлүнөсүң, областка чыгып барып четке чыксаң, четке чыккандан кийин уже тегерегиңде мамлекеттер сенин бир тууганың катары. Анан ошол сыяктуу эле бизде баягы эле жеке өзүнүн кызыкчылыгы, жеке райондун кызыкчылыгы, жеке шаардын кызыкчылыгы үчүн азыр көрүнүп турган нерсе, ар бир район, 3 район болсо, 3 район катышып атса, бир ошол 3 райондон бир кандидат чыгыш керек болсо, ар бир район өзүнүн кандидатын түрткөн учурлар болуп атат. Эмне себептен тиги райондон чыгыш керек, эмне себептен мындан чыгыш керек, биздин райондон чыкпайбы деген нерсе бөлүнүү. Бул эми бул шайлоодо бир коркунуч бар, ушул бөлүнүү болот да. Бул уже район менен бөлүнүп коркунучу турат алдыдачы. Анан биз ушул мыйзамдарды кабыл алып атканда ошол жакшы жагы да, ошол терс жагы да болуп атат. Эми ушунда элибизди ошо бир ынтымакка чакырып, бир жакшы көрүнүктүү адамдарды, мындай эл үчүн иштеген адамдарды, чындыгында иш алып барып аткан адамдарды шайлап алсак деп элди да чакырып кетет элем да, үндөйт элем. Иш алып барып атабы, элге эмгеги сиңип атабы, көрүнүп атабы. Эми мисалы үчүн кээ бирөөнү жаштар дейбиз. Кээ бирөө мисалы үчүн тажрыйбасы жок жаштар деле мисалы үчүн азыр өйдө жактан акчалуу болуп бирөөнүн мамлекетти тоногон мурунку жетекчилердин балдары деле эртеңки күнү жаштар болуп келсе, биз ошолорду жаштар деп колдоп койгонго эртеңки күнү ага жол бербешибиз керек да. Мына ушул карапайым элден чыгып эл үчүн кызмат кылып аткан жаштарды биз сүрөп түртүп алганга аракет кылышыбыз керек. Анан ошон үчүн элдерди да бир үндөйт элек да, ушул тандоодон жаңылбай эле депчи. Ошол тандообуздан жаңылбайлы, ошол эң эле нерсебиз, биздин аксаган нерсебиз, өйдө жактарды айтабыз, сын пикир айтабыз. Өйдө жактагылар күнөөлүү деп эң биринчи өзүбүз күнөөлүүбүз да. Өзүбүз тандообуздан жаңылып атабыз, бүгүнкү күндүн кызыкчылыгы үчүн шайлап атабыз. Ошону менен эле эртеңки күнүбүздү кайра белек кылып коюп анан өйдө жактагылар деле күнөөлөп жатып калып атпайбызбы? Мен дагы бир кошумча кылып өтсөм. Мисалы үчүн биздин өлкө азыр баягы элдери кандай шайлоо өткөрбөсөк да, кандай конституцияны өзгөртпөсөк да, элдерибиз азыр ачка. Азыр ачка элге кандай закон алып келсең да акчаны көргөндө любой нерсеңди колдоп берет.
Баары бир бул жерде сатылуулар болот. Анан кайра эле баягы грабленди тебелеп эле баягы таягы болуп эле баягы замкнутый кругтан чыга албай атабыз да биз азырчы. Эгер биз деген мынакей таза шайлоо өткөрөбүз деп жылда эле бизде аябай идеальный шайлоо өттү, жакшы өттү деп эле отчет беребиз, бирок бизде эч качан таза шайлоо болуп көрө элек бул замандачы. Анткени деген коррупция болгон өлкөдө эч качан таза шайлоо болбойт. И жанагы система биометрики, вот это все асуу аппараттын бардыгы бул деген демократический өлкөдө гана, коррупциясы жок таза өлкөдө гана иштечү аппаратураларда. Но бирок биз эчтекеге карабай көздү жумуп аны миллиондогон акчага сатып алганбыз убагында. Эмне деген сонун шайлоо өткөрөбүз, но бирок көмүскөнүн аркасында баягы эле шайлоонун оюндары менен эле баягы эле Турат айтып өткөндөй, элдер келип калат да өкмөткөчү, бийликке келип калышат. Анан кайра эле элди күнөөлөйбүз. Өзүңөр шайлабадыңар беле? Карабайт белеңер тигүү деп, анан ачка отурган кишилер, мисалы үчүн бир күндүк жашоосу менен жашаган адамдар бар да, мисалы үчүн жумушу жок болсо, баласы үйдө ачка отурса, анан кийин биздикилер ушундай честный адамдар жашайт. Кыргыздар өтө эле ответственный, честный дейт да. Ошол алган 1000 сомун, мисалы, 2000 сомун алды, ошону обязательно ошол кишиге салат ал. Ал деген идеально мен 100% гарантия, анткени ал кишинин бетин кантип карайм, уят эмеспи, тамагын ичип албадым кой деп эле ошол кишиге по-любому салат да, ошол партия өтөт. Ошо жаман жери бизде азыр деген биринчиден могу конституционный реформа тигүүнү кылбастан биринчиден биз экономиканы көтөрүшүбүз керек да. Эң биринчи маселе бул элди той болуш керек. Анан биз светлый жакшы жашоого жөнөйбүз. Болбосо биз могу коррупцияда малынып эле, баягы иллюстрация жок тигүү болуп эле, ызычуулар боло берет. Бул никогда вот это все замкнутый кругтан биз чыгышыбыз керек да. Когда-то мы должны быть развитой страной. Для этого у нас должно быть что? У нас должно быть развитие. Развитие болуш үчүн эмне болуш керек? Элибиздин сознаниясы өзгөрүш керек. Элиң ток болсо, сознанияң да өзгөрөт да. Элиң ачка отурса, каякта сознание өзгөрбөйт эч качан. Элдер кайра эле баягы граблин тебелеп эле ошол жашоодо жашай берет да. Бийликтегилер өз жашоосу менен жашайт. Анткени алар карапайым элдин шкурасында жашап көргөн эмес. Анткени они давно уже вышли с этой шкуры. Поэтому өтө эле бул жерде деген баягы неме кылганда туура эмес деп ойлойм да. Мындай үстүртөн эле эме кылып коюшчу. А так негизи азыркы биздин жашоодо экономиканы көтөрүү бул эң биринчи максат болуш керек деп ойлойм мен. Демек экономика өзгөрбөйүн, элдин аң сезими өзгөрүлбөй эле, баягы акчага арбалып эле туура эмес адамдар шайланат бизде баягы коррупция, ошон үчүн экономика көтөрүлсө баягы коррупция да бир аздан жоголо баштайт. Анткени баары баягы союз учурундагыдай баарында жумуш болсо, баары ответственный болсо, баарды баягы законубуздун баарын биз деген укмуш, закондорубуз кандай болбосун сонун жазылган. Любой закон сонун жазылганда, кооз жазылган, бирок толук эсе 100% ошол закондорубуз иштебейт. Мисалы үчүн тоогурдап келсе деле, мисалы камап салат кээ киши өлтүрүп барса, мисалы үчүн чыгарып ийет. Анткени ал байдын баласы. Или там еще что-то, брат, сват и так далее дегендечи. Видите, палка двух концов болуп атат да бул жердечи. Становление государства 30 жыл бул кичинекей эле бир эмедей срок да. Бул дагы 700 жыл жашаган мамлекеттер жок болуп кеткен. Бирок азыртан фундаменттүү туура куюп алсак, үйдү дагы асатка бердирбегенде бул салабыз. Мамлекет дагы ошондой эле. Бул конституция өзгөрүп отуруп бир өзүнүн нагына жетет го деген оюм бар менинчи. Бул жерде мен бул конституцияда өзгөрүү киргенде бир сунуш киргизет элем, мүмкүнчүлүк болбой калды, эми ошону дагы чогуу кабыл алса болот эле деген өзүмдүн пикирим бар болчу. Бул шайлоо процесси бизде действительности таза. Бирок жанакы сопутствующий факторлор болду. Экономический спад в государстве, ошон үчүн элдер сатылып атат, айла жоктон. Анан алып жана Замира айым айтып кеткендей, чайын ичип койдум эле, 1000 сомун алып койдум эле, 2000 сомун алып койдум эле. Бирок урунага барганда адам өзү чечет. Азыр акырындык менен мурдагы шайлоолордо кийинкиге караганда кийинкиси болуп, элдин сознаниясы да акырындан өзгөрүп кетти. Чындыгы. Карап, талдап келе атат эме. Ар бир неменин адамдын өзүнүн ой пикири бар да. Анан
мен ойлойм ушул биздин конституциядагы өзгөрүүгө бир пункт киргизсе жакшы болот эле да. Шайлоого Кыргызстандын жараны 18-ге жеткен жараны сөзсүз түрдө катышыш керек деген. Баягы кимге добуш бериш керек, ал уже өзү чечиш керек. Биз эмне үчүн шайлоодо бюллетенде турат бардыгына каршы, против всех. Бар, против всех тогда проголосуй. Плюс киргизип коюш керек болчу. Эгерде против всех, бардыгына каршы голос, мисалы үчүн, бардыгынан бийик болуп кетсе, бүт партиялардын голосу. Анда бүт партиялардын кандидаттары менен кошо снимать этип, аларга право баллотироваться кийинки 5 жылга бербеш керек. Ошентип биз тазалайбыз. Постепенно. Бизде мындай болуп атпайбы? Шайлоодо 30% келет, калгандары ишенбейт. Кээ бирөө бир жумушу менен жүрөт. Эгерде биз ошону бир майрам катары уюштуруп талап коюп койгондо мамлекет жок, каалайсыңбы, каалабайсыңбы барасың. Больницадасыңбы алып келип берет. Бүт жерге шарт түзүп туруп, кимге шайлайсың өзүң чеч. Бирок шайлашың керек. Кааласаң бардыгына каршы шайлап кой. Ошондо мен ойлойм да, ошондо биз элдин нак үнүн укмакпыз да. Элдин үнүн укканга мүмкүнчүлүк түзүлмөк. Анан бул конституция өзгөрүп атканы биз бир Кыргызстанда бир жол издеп атат да. Мен ойлойм, азыркы конституцияда мажоритарный система, сиз жана сурабадыңызбы, мажоритарный пропорциональный деген боюнча. Азыр 90 мандаттын, азыркы күндө 90 мандаттын 36-сы мажоритарный менен баратат. Бул деген округтардан шайлана турчу одномандатный депутаттар. Партия менен чыкпайт, өзүнүн кандидатурасын өзү коюп, мен чыгам деп, анан чуркап эл голос берсе өтөт. Калган 54-ü бул пропорциональный система менен барат. Булар деген бир партия менен чогуу чыгат. Бирок ал Кыргызстан боюнча ага деген бир эле Каракол шаарынан же болбосо Балыкчы шаарынан же Токмок шаарынан болбосо тиги Кызыл Кыядан эле баллотироваться этпейт. Ал Кыргызстан боюнча чыгат, аны сыйлап билген адамдын баары тең ага голосун бере алат. Плюс партияга эле эмес, именно ошол мандаттын өзүнө бере алат. Ошол адамдын, ошол адамдын өзүнө бере алат. Ошол есть пропорциональность. Тизмедеги кишиге добушун бере алат. Ошол есть пропорциональный система. Бул жерде бардык шарттар түзүлдү. Только эл өзү тандаш керек. Биз дагы мисалы үчүн башка мамлекеттерде болуп эми мен кеткен кишини тепким да келбейт, кеткен кишини жамандагым да келбейт. Буга чейин мы 30 жылдын ичинде мына мен өзүм да буюрса 30га чыгып атам. Мы имеем то, что мы имеем. Ошибки прошлого биз акырындык менен оңдошубуз. Анан бир нерсени өзгөртүш үчүн бизде азыр элдин колунда да, мына Кудай буйрса 28-ноябрда элдин колуна келет. Ошондо мен ишенем, буйрса биз мында болбосо кийинкисинде эч качан да колду опускать этпешкек. Мында болбосо кийинкисинде, анда болбосо анын ар жагында. 30 эле жыл болду мамлекет түзүлгөнүнө. Буйрса таза шайлоолор болот Кыргызстандын келечегинде. Таза адамдар келип, эл үчүн иштеп, экономикабызды өсүп, инфраструктура өнүгүп, мамлекет өнүгүү болот, сөзсүз түрдө. Бүгүнкү күндө мэрди негизи эле депутаттар шайлайт, Милиция кеңешинин депутаттары шайлайт. Эгерде түз шайлоо болсо мэрди, түз шайлоого сиздин оюңуз кандай? Эл шайласабы, эл шайлаганга деле менин оюм жакшы. Ошондой болгон учурда мэр өзүнүн баягы ишмердүүлүгүн баягы жасаган программасын баягы жергиликтүү кеңеш депутаттарына баш ийбей өзүн билем деп кылып койбойбу? Андай да болушу мүмкүн. Бул жерде мындай да, түз шайлоодо жүргөн башка мамлекеттердин эле биз тажрыйбасын алышыбыз керек да. Түз шайлоо менен шайланып келет. Бирок азыркыдай эле вертикаль власть деп атпайбы? Биз президентский форма правления өттүк, уже өттүк. Биз ошону уже тутушубуз керек да. Президентский форма правления бизде кетти. Президент гарант конституция болду. Түз шайлоо менен шайланган күнү дагы ал өкмөткө, президентке баш ийет. Ал эгерде чектен чыгып бараткан болсо, анда соответственно өкмөттөн, президенттен сөгүш алат, эскертүү алат дагы анан жумушунан бошотулат. То есть эскертүү алат, сөгүш алат дагы анан акырындык менен жумушунан бошотулат. Ошондой шартта болуш керек. А не так, чтобы баягы
мэрди эл шайлап койду, анан мэр деген туруп президентке да башкасына дагы мен өзүм билем деген нерсе ал уже бул мамлекеттин ичинде мамлекет болуп калат да, бул туура эмес система деп ойлойм да. Эми бүгүнкү баягы конституциянын өзгөрүүлөрү боюнча деген темада чогулганыбыздын артында бир эме айтып кетет элем. Кандай болбосун ушу конституция эл үчүн иштесе, анан бул биздин атка минерлер бардыгы ушу элдин көйгөйүн чечип, эл үчүн тызылдап чуркап иштеп, ошенткенде гана биз баягы биригип элдин көйгөйүн угуп турсак, ошондо гана биз баягы көп ийгиликке жетебиз деп ойлойм да. Кыргызстандын келечеги кең, Кудай буюрса, өнүккөн күчтүү мамлекетке айланып, дүйнө жүзүндө биз дагы Кыргызстан дагы бир кезде өзүбүздүн камчыбызды чаап, бир жакшы дүйнө жүзүнүн өнүгүшүнө чоң салым кошобуз деп ишенем.